кыргызстанда он үчүнчү сентябрга карата коронавирус алтымыш сегиз адамдан аныкталды бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти маалыматка ылайык анын ичинде бишкек шаарында отуз бир ош шаарында үч чүй облусунда он беш нарын облусунда төрт ысык көл облусунда сегиз жалал абад облусунда төрт баткен облусунда үч адамдан илдет табылган ал эми бир суткада токсон беш адам илдеттен сакайып чыккан сутка ичинде ковид он тогуз илдетинен өлкө боюнча эки бейтап каза болду бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан алты жүз кырк тогуз бейтап амбулатордук түрдө бир миң жыйырма бир адам дарылан уланууда кыргызстанда пандемия башталгандан бери жүз жетимиш адам коронавирус жуктурган алардын ичинен жүз жетимиш бир миң беш жүз жыйырма үч адам каза болду